Кутман таң, достор! Бүгүн Гавайиде таңкы саат 5. Ретриттин биринчи таңы. Эртең мененки атмосфера үйдө, кыргызча музыка. Даярсыңарбы хайкингге? Алтынайчыбыз болду. Breakfast кылып атабыз. Breakfast кылып алып, хайкингге жөнөйбүз. Кандайсың, Милана? Айдан, бүгүн кайсыл жака барабыз? Good morning. Бүгүн Green Sand Beachке барабыз, островдун наркы башына. Ал эмне үчүн special, эмне үчүн ошончо көп адам? Биринчиден, ал жака машина барбайт. 6 майл hike кылып барабыз. Экинчиден, wild. Анан ал дүйнөдөгү үч жашыл куму бар пляждардын бири. И ошол пляждардын бири Гавайиде. Анан аябай кооз жерде жайгашкан. Негизинен Гавайиде кооз жерлерге бүт хайкинг кылыш керек экен, жөн эле машина менен барып көрө албайсың. Кутман таң, достор! Биз азыр Гавайинин Big Island деген аралындабыз. Мынакей, таң атпай турга жөнөдүк. Салам, достор! Биз азыр Green Sand Beachке хайкингге баратабыз. Мына, аркада баары кыргыздар. Эртең менен 6да туруп, жолго чыгып, Green Sand Beachке жөнөдүк. Уялан жер кара көнүшүп басканда көчөнү шаңгыла, эки жаш чоң кубак кубулар чогула. Бул жерде, ачыгын айтканда, эгер келинчегим экөөбүз келгенде, мындай жерлерди көрбөйт болчук. Группа Green Sand Beach. Айдана, кайсыл жердебиз? Green Sand Beach. Green Sand Beach. Бүгүн биринчи күн, биринчи турубуз ушул Green Sand Beachтен башталды. Достор, Ат менен Адина болуп атат. Мынакей, бул жакта Традиционно өтүп жатат. Өтө кызыктуу, кооз жер. Жан дүйнө тынч. Чоң рахмат. Аңга сен баягыда түшүп көрдүң да, э? Эс алуу сонун болуп атат. Кармайсың колумду, жактыра бербейм. Биз жаңы эле Green Sand Beachтен келип атабыз. Хайкинг кылып, чарчап, курсак ачып, азыр ушундай LL Hawaiian Barbecue деген тамак саткан жерге келип, балык тамактарды алып жеп атабыз. Мынакей, баарыбыз. Биздин группа. Айдан, сен кандай тамак алдың? Заказ кылып, көрдүңөрбү? Гавайи парочка. Сонун. Аты кармалган балыктан ушундай тамак. Достор, биз азыр Manta Ray турга келдик. Мына ушинтип ченейт дагы, размерин билет. Анан кайыкка барганда ушул wetsuit ту берет. Бүгүн биз океанга чыгабыз. Түндө 2, 3, 4, 5 метрлик manta ray лер менен 5 миллиметр жакындыкта сүзгөнү барабыз океандын ичинде. И мы очень надеемся, что они приплывут. Эй, айтайын, байкаган барыңда. А биздикилер даяр. Карагыла группаны. Буйруса. Эй, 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 yorубай. Достор, биз азыр океанда Manta Ray турга келип, Manta Ray турду көрүп жүрөбүз. Кирип аткандар биздин группа, сүзүп жүрүшөт. Кайра кетип калат экенбиз. Аябай сонун. Достор, биз ушул жерде океан manta ray лер ушундай группа азыр природа. Кутман таң, достор! Бүгүнкү күндү ушул аватардын дарагынан баштап атабыз. Карасаңар, аватардагы даракка окшош самсалаган мондай чачтары бар. Аркы жагында океан, Тынч океан. Бул Big Island. Биздин Эс Ал Club ретрит группа менен бүгүн Вулкано паркка барып атабыз. Бирок бул жерде Hilo Farmers Market деген базарга токтодук. Негизинен Хило жагы бул экинчи шаары, чоң шаары бул Кона, Хило, андан кийинки чоң шаары. Ошол жерден тропик мөмө жемиштерди алып алып, анан хайкингге кетебиз. Кокос, бул папайя, бул жакта гавайиники аябай сонун болот. Бул болсо авокадо. Папайялар аябай жакшы, мөмө жемиштер. Бул рамбутан, бул Гавайи старфрут. Мындай жакшылар өсөт, авокадолор, чоң чоң авокадолор. Талгат, сен эмнелерди алдың? Карачы. Сувенир алдым. Анан могу эмне деп коет, я не знаю. А, бунун атын мен да билбейм. Могу рамбутан, рамбутан жактыбы, э? Жеп бүттүк да, байке, аябай сонун экен, ширин экен. Мындай бербей болчу да. Милана, кандай? Жакшы. Сен эмнелерди алдың? О, гүл, плумерия же үйүңдөгү? Үйдө мамама. Мамаңа. А то алар сен барып келдиң, эмне алып келдиң дешет. Ооба, бардым. Сонун. Айнын ананастары. Органик. Талгат магазинде жок дейт. Ананас, Чикагодогу ананастардын чындыгында өзгөчөлүгү бар экен, э? Өзгөчө, даамы башкача, э? Гавайинин күнүнө бышкан, витаминдин баарын алып. Достор, мына вулкан паркына келдик. Ушул жерден азыр очередь менен кирип, ичинде 3-4 саат жүрөбүз. Арка. Биздин группа чарчаганга карабай шаңда жүрүшөт. Анда, достор, биз азыр дагы деле вулкан паркында жүрөбүз. Бул жерде кереметтүү жерлер бар экен. Ушул ылдый бараткан жолубузда үңкүр бар, үңкүрбү, мындай туннель бар. Ошол жер вулкан агып келип, тоонун түбүнө кирип, ошол жакты тешип, туннель кылып койгон. Андай болбосо биз баары ичине. Ханимун. Бул хайктын эң главный хайлайты лава. Лава чыгып, сууга окшоп көл болуп, анан катып калган. Ошонун үстүндө басабыз. Могу элдер басып жүргөн жол менен тур кылып, аркы бетке чыгабыз. Биз азыр лаванын чукуруна түштүк. Жакты көрүп атсаңар, аркада түтүндөр чыгып атат, көрдүңөрбү? Ошол вулкан атып калгандан кийин жердин түбүнөн түтүн ушинтип чыгып турган жери. Достор, биз жаңы эле ресторанга кирдик. Азыр ордерлерди берип, бул жерде балыктарды түрлөп жасайт экен, балыктардын түрлөрүн сатат экен. Аны ар кандай кылып жасап беришет экен: кууруп, бышырып, бууга бышырып, грилге коюп, аябай сонун кылып. Инвесторлар сонун тамак экен. Мына ахи, очень вкусно. Гавайиде чоң бир ресторанда кыргыз мына жигит чыгып алып ырдап атат. Биздин чикаголук Чыңгыз деген жигит кыргызча ырдап атат. Аябай баарына необычный болду. Баары коноктор бар да, американецтер, гавайистер, баары таң калып карашып атат. Кутман таң, достор! Биз азыр сноркел, whale watch турларга келдик. Баарыбыз кетебиз, достор. Экөөбүз бирге 1001 түн табышкан. Келчи менин жаныма, жазылгансың багыма. Кээде, кээде сагынам, сагынам. Колумдан сен кармачы, жүрөгүмдү салмачы. Жашы сонун, карачы. Биз whale watch анан сноркел турдан келип, үйдө workshop кылдык. Андан кийин ушундай жасанып алып, луа шоуго жөнөдүк. Бүгүн биз луа шоуго баратабыз. Эс Ал Клаб. Оң жакта океан. Биз азыр Royal Kona деген резортко луа шоуго келдик. Бул жерде dinner кылып, тамак жеп, түрдүү Гавайинин бийлерин, шоулорун көрүп, эс алып кетебиз. Карасаңар, алоха. Бир ок менен эки коёнду атасыңар, эс аласыңар жана инвестицияны үйрөнөсүңөр. Анда эмесе, урматтуу биздин кыргыз жамаат, келгиле. Котировка коюп берип атат. Гавайский десерт. Бул жакта тамактары. So are you guys ready? You guys look ready. All right. Now, first of all, how many of you are hungry? Yeah, okay. So what I'm going to do real fast is explain to you what's on the buffet line tonight, especially for those of you that have never been to a luau. Open up with a pune, which is luau. Thank you. Put your hands together one more time for your Зат кайым тагып атат. Бул Ибрагим. Дагы. Sunset. Алтынай, эс алуу кандай? Сонун өтүп жатат. Баардыгыңарга сунуштайм Эс Ал Клаб. Чоң рахмат. The Polynesian rap. Your own thing if you like. Okay, go. All right, ladies, you're doing it. Let's give our, how about the Vahine a big round of applause, everybody? Come on, ladies. All right, come in. Fellas. Do your thing, guys. Here we go. Мына биздин балдар. Кыздар. Ушинтип басып жүрөбүз. Кандай мамилеңди мен кимден таба аламын? Ойлошкон санааларым оорубас дүйнө жараладым. Бир. Келет сага барым. Кечки 5. Биздин ретритке келген конокторубуз, real estate инвесторлорубуз. Конанын көчөсүндө кечинде басып жүрөбүз. Бүгүн дагы бир популярдуу Гавайинин state паркына келдик. Аты Акака Falls. Ушул жакта falls, водопад бар. Шаркыратма дейбиз го кыргызча. Шаркыратмага hiking бар. Биздикилер. Балдар азыр Олоолу Historic Trail деп, өзүңөр көргөндөй, биз могул жерде турабыз, ушундайынан түшүп барат экенбиз. Аябай ылдый эш экен. Абайлагыла деп бүгүн көптөрдү түшүрбөй атат. Бирок биздин группа биз барабыз деп чечишти. Шаркыратмага басып баратабыз. Бул жак чыныгы джунгли. Эс алат экенсиң да. Мына биздикилер бул жакта. Адина кош бойлуу, 8 айлык кош бойлуу болуп туруп, бизден калбай басып жүрөт. Зияш менен Даткайым, Чыңгыз менен Алтынай экөөсү. Ушинтип алып, группабыз аябай активный, аябай fun, кызыктуу адамдар экен. Дагы жанында бир карап алсаңар, тропический джунглиде. Кайда турла? Кофеден ичет да, монтип туруп. Ичип туруп. Капучино! Пололу хайкингге биз түшүп баратабыз. Бүгүн жамгыр, ошол үчүн түшпөгүлө, биз рекомендация кылбайбыз бүгүн хайкингге деп айтышты. Өйдө да атайын адамдарды коюп коюптур. Бирок биздин группа атайын келгенден кийин көрүп кетебиз деп хайкинг кылып түшүп атабыз. Достор, биз Black Sand Beachке жетейин деп калдык. Тоонун башынан хайкинг кылып түшүп келип атабыз. Ушул жерден карасаңар, куму, пляжы кара. Бул ылай эмес, колго жукпайт. Кадимки эле кум болгон, өңү кара да. Мындай жерлер аз. Бунун аты бир жагынан караганда Waipio Valley деп коет, экинчи жагынан Понолу Valley деп коет. Карагылачы, хайкингге түшүп келдик. Ылдый ошо тоонун башынан машинаны токтотуп коюп, ылдый түшүп келдик. Келсек, ушундай сонун жер экен. Азыр биз пляж үчүн түшүп келдик. Na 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 na. Oh, you na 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 na. Күтөм жанатан. Азыр сууга түшкөнгө даярданып атабыз, достор. Жамгыр жаап атат, толкун болуп атат, бирок кара кум бар Black Sand Beachке бир жолу келип атсак, баары сууга түшүп кетели деп. Азыр сууга түшөбүз.